Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандостор! Биз бүгүн Маданият айылында турабыз, Кара Суу районуна караштуу. Ушул ак боз ат Максымдан чыгат экен. Маалыматын сиздерге берип жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай туруңуздар, атка лайк басып коюңуздар, туугандар. Кандай ат болду, мына Максум маалыматты берет, туугандар. Биз чыгарылышыбызды улантабыз. Максум, ассалому алейкум! Алейкум салам. Келиң, ака. Аттын вообще күчтүүсү, бийиги, жоону келип калыптыр, э? Ооба, ака. Польша, Саламат. Европабы? Европа. Сүрөт го жаныбар. Көкүрөктөрүн да мындай жакшылап тартайлы эми. Мунун кайманатынан баштайлычы, кайманаты барбы? Ак бөрү. Ак бөрү? Ак бөрү. Польша деп келдиби бул? Ооба. Төрт казыгы тазабы? Таптаза. Бут колунда айыбы жок, ака. Шишик деген убасы жок. Гарантия бут колунда. Ден соолугуна жооп. Ден соолугу, жеп ичиши гарантия. Бияк күн экен, мына кайма өтүп алган. Ак бөрүнү байкаңыздар, туугандар. Кайтарып. Аттын бою канча чыгат? Жаман бийик го бул. 75 плюс. 75тен өйдө. 75. Ат тууралуу эми маалыматты бер. Жеп ичиш кандай, ден соолугун айттың. Турат, ака. Суутуш керек. Суутуш керекпи? Ооба. Наракка бурсаң, мындай чаткаяктарына бир тартып коелучу. Аттын үстүлөрү кандай, Максум? Толобу? Үстүлөрү толобу? Жылоосу дагы жакшы окшойт, э? Ак бөрү деп айтылды, туугандар. Жылоо ушунчалык болот, ака. Бул эми үйүрү кандай аттын? Үйүрү, кудай кааласа, гарантия. Үйүрү жооп. Жок. 20 беге койсоң, 20 ятып коет. Бул үйүрдө жүргөнбү? 3 жыл, 4 жылдан бери үйүрдө. Тынбай улакка чабылбай жүрөбүз. Улакка улагычы? Буагы мына кечээ жакын эмес. Мына өзү жакын эле келди. Салып көрдүңбү, текшердиңби? Жакшы, аралашы алып калгандан кийин жүгүрүп чыгыштары, жүгүрүп күлүктүгү өтө зор экен. Кичине эле неме кылып койдум, просто ат семиз, ака. Суутуш керек. Суутуш керек. Эми буну менен эмне чыгат дедиң кошулуп? Бир жаңасы. Жаңасы. Ак бөрү дедің, э? Баасын канча коесуң ак бөрүнүн? Баасы келишим баада. Келишим баадабы? Айтып кое бербейсиңби, чөнтөгүнө карап чалат да туура келсе. Ат жаккан болсо сурап билип ала берет экен. Келип көрүп, минип көрүп. Баасы айтылбайт экен демек, э? Баасы келишим баада экен. Жүрөгүнө жыз эткен болсо чалып тура берет. Мынакей, чала берет экенсиздер, бунун баасы айтылбады, туугандар. Ак бөрү Максумдан болду, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, эми экинчи номердеги ат чыгат будан кийин. Жылоолорун көрдүңүздөр. Жаккан болсо өзү менен байланыша бересиздер, өзү айткандай. Демек, ак бөрү келишим баа экен да. Мына бизден алыстабаңыздар. Эми нелерин көрсөтүп бересиң? Кичине көрсөтүп берейин деп калдым. Ака, барыштар өтө жакшы. Барабы? Кудай кааласа, ака, бул саблят менен. Просто текшерип көрдүм да, жакшы. Текшерип көрдүң азыр. Ака, бул 3-4 жылдан бери үйдө жүрө берипчи, бир жыл чабылбаса ат көп нерсени унутуп калат да. Кийин палбандын колуна түшсө, ака, бул кудай кааласа өтө неме ат да. Намыска жарай турган ат. Намыска жарай турган, ака. Мынакей ак бөрүнү жакшылап байкаңыздар, туугандар. Ондо муну чабып, минип, биз айткан дарекке келип көрсө болот, а, Максум? Салып, атка салып көрүп дегендей. Анда экинчи номерден чыгара бер, Максум. Болду, болду. Кааласа. Алыстабаңыздар, экинчи номердеги ат дагы чыгып калды. Бул тууралуу да Максум маалыматты берет. Токтотсоң, аттын мындай дене мүчөлөрүн тартайлы. Максум, бул тууралуу эми маалыматты өзүң бер. Бул жаңасы. Жаңасы? Жаңы үйрөнчүк. Жаңы үйрөнчүкпү? Жаңы үйрөнчүк бул. Ыраса болсо 10 күн менен. 10 күн эле минилдиби? 10 күн минилди. Асылдары. Породасы кандай эми, төрт казыгы тазабы? Бул толук белгисиз. Бут колу таза. Жебитчи. Ден соолугу гарантия. Териде турат. Мындай бастыра берем. Жоош. Буттары жоош. Бул жоошпу? Өтө жоош. Теппейт, тиштебейт. Мунун бою канча чыгат, Максум? Мунун бою 1,68. 1,65тен жогору. 1,65. Өтө жоон нерсе экен, э? Токтоп тура бер. Токтот. Мына көкүрөктөрүнү, кабак кашын тартайлы. Көкүрөктөр да кең нерсе экен, э? Туяктар, төрт казыгын да тартып коелу. Бул эми породасы кандай деп келди? Мен алдын ача буну. Алындыбы? Алынды. Россия алып келди, да? Россия? Россия. Так маалымат жок породасы боюнча. Россиядан көрүнүп турган. Бирок Россия болгондон элеги плоть бар го, жүн мындай жоон. Мындай эмес да, жүнү жок. А, Владимирлерде эмеспи? Жок, Владимир жок. Полтияж жокпу канында? Ада неме болсо эка Бир жака бурсаң. Коюң, мээлер жүнү бар. Анан кыркып койгон деп. Бул кыркылган эмеспи? Өзү ошондойбу? Ойлобосун. Бир жака бурсаң. Ошондо жебиши жакшы дедің, э? Жебиши тери деле турат. Таптаза. Буну миниш керек, үйрөтүш керек, суутуш керек, жолго салыш керек. Анан Суутуп, тарбияны берип, жолуна салыш керек. Жолуна салыш. Жолуна жакшы чөлөк бас, кичине бастырсаң. Мынакей, көрүңүздөр, экинчи номердеги ат. Кайтара бияк күн болуп калат экен. Узундугу узун экен. Кичине катуураак менчи, мунун чабыл элек окшойт анда. Улак эч нерсе, улак көрө элек. Э, муну аркадан өтүшүнү эм билбейт, бул жакшы. Бул палбандар кичине тарбиялаш керек. Тарбиялап, энчиге издегендерге экен да. Жолотуп, асып миниш керек экен. Таканы такалатып койсун. Такала жаңы така. Такалары жаңы. Такалары жаңы. Жаңы. Мына бою эм чоң экен. Көкүрөктөрү караңыз. Эми мунун кайманаты барбы, жокпу, кличкасы? Кайманаты. Кличка. Герой деп койдук. Герой. Өзүң койдуң. Ооба. Эми алган адам дагы өзү койгон. Геройдун баасы канчанда? Баасына токтолойлу. 4200. Секин бастырчы, мындай басыгында байкаңыздар, туугандар, чаткаяктарыны 4200. Эми номерлериңи айтсаң, Максум. 55 менен. +996 555 менен. 09. 09. 29 11. 29. 11. 11 номерине, экранда көрүп турган номерлерге байланыша бересиздер. WhatsApp, Telegram бар экен. Чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.